Камчыбек Ташиевди карап үйрүп алган ит. Өзүр, өзүр, шеп, өзүр, өзүр, шеп. Ваф дедим эле да. Ушундай кетип атканда таанып калдым да. Ушундай алып калайын десем, ваф деп чыгып кетти да. Кечиресиз, а, шеп, кечиресиз. Иттик менен кетти. Ага. Шеп, мен өзү уймун. Ооба. Му. Эжан, эме, жанагы махырга эмне сурайт элең сен? Махр эмнеде? Жана үйлөнгөндө сурап атышпайбы азыр, көрүп атсыңбы? Ооба. Эмне сурайт элең? Эчтеке деле сурабайт болчумун. Жок, эми бирдеке сураш керек да анан обязательно. Негизи эмне сурайт элең? Бир эле нерсе. Эми бир эле эмес, өзүң каалаган нерсени сурайсың да. Бир нерсе эле сурамакмын да. Эмне сурайт элең? Шаурма. Кайсы шаурманыкын? Эки дос, Оазис, Муслим деген шаурма, кайсысын? Жок, үй жакта шаурмам бар го. Ошонун шаурмасынанбы? Ошодон бирди. Сен айлык түшсүнчү, онду алып берем мен. Ошо мен кутулам да махрыңан, э? Болду, кока коласы менен алып берем. Чалап менен. Чалап менен, э? Болду. 1 килограмм такча барбы, 1 килограмм пахта барбы? 1 килограмм. Ой. Не дейсиң, доске? 1 килограмм такча барбы, 1 килограмм пахта барбы? Билбейм, кайсынысы оор болуп калат экен, э? Иә. Иә.